Саламатсыздар бы, НТС телеканалынын түз эфиринде жаңылыктар менен таанышып алыңыздар. Аны мен Мирзат Муканов айтып берем. Президент Садыр Жапаров 2 күндүк мамлекеттик иш сапары менен Казакстанга барат. Мындай маалыматты Тышкы иштер министрлигинен ырасташты. Ага ылайык, бул Садыр Жапаровдун президент катары чет мамлекетке жасаган алгачкы мамлекеттик сапары болуп саналат. 2-3 мартка белгиленген визиттин жүрүшүндө эки өлкөнүн стратегиялык өнөктөштүгүнүн абалы жана келечеги талкууланып, соода экономикалык чөйрөдөгү кызматташтыкты арттырууга басым жасала турганы айтылууда. Ошондой эле транспорт жана логистика, суу, энергетика жана маданий-гуманитардык чөйрөлөр боюнча да сүйлөшүүлөр жүрөт. Мамлекет башчылары Борбордук Азиядагы, ЕАЭП-теги жана башка көп тараптуу түзүмдөрдөгү интеграциялык процесстердин өнүгүшү, ошондой эле эл аралык күн тартибиндеги актуалдуу маселелер боюнча пикир алмашууну пландаштырууда. Сапардын жыйынтыгында бир катар эки тараптуу келишимдерге кол коюлушу күтүлүүдө. Март айында президент Садыр Жапаров Өзбекстанга бара турганы да белгилүү болду. Азырынча анын датасы тактала элек, бирок мамлекет башчынын кошуна өлкөгө жасай турган визити боюнча маселе талкуулана баштады. Белгилүү болгондой, кечээ Кыргызстан менен Өзбекстандын тышкы иштер министрлери Руслан Казакбаев менен Абдулазиз Камилов жолугушту. Анын жүрүшүндө кыргыз-өзбек мамилелеринин негизги аспектилери саясий жана дипломатиялык, чек ара, соода экономикалык, транспорт, маданий гуманитардык жана башка тармактардагы эки тараптуу кызматташтыкты кеңейтүү тууралуу сөз козголду. Анын ичинде президент Садыр Жапаровдун Өзбекстанга жасай турган расмий сапары боюнча маселеге өзгөчө көңүл бурулду. Абдулазиз Камилов мамлекет башчы тарабынан кабыл алынып, ал Өзбекстандын президенти Шавкат Мирзиёевке кайрылуусун жөнөттү. Кыргызстан менен Өзбекстан бул кылымдардан бери кошуна болгон бир тууган мамлекеттер, өзүңүздөр билесиздер. Ошондуктан арабызда эч кандай өзгөчө бир саясий талаш тартыш, саясий маселелер жок. Бизде эми экономикалык тыгыз байланыштар бар, маданий байланыштарыбыз бар, чек ара маселеси бар, аны баардыгыңыздар билесиздер. Азыр эки өлкөнүн ортосундагы өкмөт аралык чек ара делимитациялоо жана демаркациялоо боюнча өкмөт иш группалары өздөрүнүн ишин алып бара жатат. Аны дагы талкуулайбыз. Анан эми эки бир тууган мамлекет катары билесиздер, биз аймактагы эл аралык уюмдардын алкагында да өзгөчө мамилелерибиз бар. Эми ал мисалы ЕАЭСте жакында эле Өзбекстан айрыга байкоочу болуп кирбедиби? ШОС'тун алкагында, ОБСЕ'нин алкагында, ЕКК дейбиз аны кыргызчасы, анан Бириккен улуттар биримдигинин алкагында бири бирибизди дайыма колдоп келе жатабыз. Ошолордун баардыгын бүгүн дагы талкуулайбыз. Бишкекте көрүнүктүү мамлекеттик ишмер Гүлүйпа Кондучалованын 100 жылдык мааракеси белгиленди. Салтанаттуу иш-чара Абдылас Малдыбаев атындагы Кыргыз улуттук академиялык опера жана балет театрында өткөрүлүп, ага президент Садыр Жапаров катышты. Мамлекет башчы алгач Гүлүйпа Кондучалованын өмүр жолуна арналган сүрөт көргөзмөсүн көрүп чыккан соң, коомдук ишмерге арналган даректүү тасма көрсөтүлдү. Андан кийин президент Садыр Жапаров куттуктоо сөзүн сүйлөдү. Кече өнөрпоздордун концерти менен уланды. Кененирээк Рахат Жаныбекова айтып берет. Мамлекеттик жана коомдук ишмер мурдагы маданият министри Гүлүйпа Кондучалова былтыр 15 июнда көзү тирүү болгондо 100 жашка толмок. Мааракелүү дата пандемия маалына туш келгендиктен салтанаттуу иш-чара 27 февральда Абдылас Малдыбаев атындагы Кыргыз улуттук опера жана балет театрында белгиленди. Ага Гүлүйпа Кондучалованын замандаштары, туугандары, маданият ишмерлери, бирге иштеген кесиптештери, саясатчылар чакырылган. Ошондой эле өлкө башчысы Садыр Жапаров да келди. Иш-чарада Гүлүйпа Кондучалова жана кыргыз искусство чеберлери аталышындагы даректүү тасма көрсөтүлдү. Андан соң президент Садыр Жапаров сөз сүйлөп, Гүлүйпа Кондучалованын маданият тармагында жасап кеткен иштерине токтолду. Кыргыз эл баатыры Гүлүйпа Кондучалова 93 жаш курагында дүйнө салган. Ал 20-чы кылымдагы Кыргызстандын тарыхында мамлекеттик жетекчи кызматка жеткен биринчи аял саясатчы болгон. Маданият министри болуп 22 жыл иштеген. Темир айым аттыккан Гүлүйпа Кондучалова аталган жооптуу кызматта турганда кыргыз маданиятынын алтын доору башталган. Ал мамлекеттин куралышына, элдин руханий жактан өсүшүнө зор салымын кошкон. Дал ошол кезде Бүбүсара Бешиналиева, Сайра Кийизбаева, Бакен Кыдыкеева, Болот Миңжылкыев, Төлүмүш Океев, Нуртай Борбиев сыяктуу залкарлардын жылдызы жанганы белгиленип келет. Кылымдарга даңкы артып, аңызга айлана турган жумуштар Гүлүйпа энебиздин тушунда арбын жасалды десек болот. Четинен эле санап мисал келтире кетейин. Ал кишинин министрлик ишмердүүлүгүнүн алгачкы жемиши катары кыргыз искусствосунун Москвадагы экинчи декадасынын ийгиликтүү өткөнүн айтышат.
декаданын чындап эле жогорку деңгээлде өткөнүн кыргыз таланттары багындырган сыйлыктары далилдеп турат. Дүйнөнүн ондогон атактуу театрларында кыргыз искусство чеберлери жараткан ийгиликтердин ар бири Күлүйпа Кондучалованын кажыбас кайраты, талыкпаган мээнети менен байланыштуу десек жаңылышпайбыз. Президент Садыр Жапаров өз сөзүндө маданият мамлекеттин улуттун идеологиясы жана түп көзү экенин белгиледи. Айтымында өлкөнүн экономикалык абалы оор экенине карабай, театр, оюн, зоок мекемелерин оңдоп түзөө иштери улантылат. Ошондой эле маданият кызматкерлеринин материалдык жактан муктаждыгы. Республикабыздын Борбор калаасында жана Жети облусунун шаарларында жаңы үлгүдөгү маданият мекемелерин куруу багытын эске алуубуз шарт. Анткени 30 жыл ичинде көзгө көрүнөрлүк маданий объекттердин курулганы жок койса, кээбир театрларыбыз имараты жок ар кайсы мекемеде иш алып барып келишкени өкүнүчтүү. Ал тургай узак тарыхы бар улуттук жазуучулар союзу, театрлар ишмерлер союзу имаратынан айрылып, азыркы күндө имараты жок, ижара акы төлөп иштеп келүүдө. Бул маселелерди тез арада чечип, көмөк көрсөтүүбүз керек. Маданият кызматкерлерин материалдык жактан муктаж кылып коюп, маданиятты оңдой албайбыз. Бул баарыбызга белгилүү. Андыктан эмгек акы маселеси, турак жай маселеси чечилбесе, абал өтө эле оор бойдон кала берет. Экономика жана финансы министрлигине маданият кызматкерлеринин эмгек акысын көтөрүү маселесинин жолдорун тез арада табууга тапшырма берем. Мындан сырткары мамлекет башчысы манасчыларды мамлекет камкордукка алып, алардын башын бириктирип, өнөрүн таанытта турган Манас театрын ачуу багытында кадамдар жасалып жатканын билдирди. Ошондой эле эл чыгаан акын жазуучулардын, композиторлордун жаңы чыгармаларына муктаж болуп тургандыгын белгилеп, мыкты чыгармалар жаралса, мамлекет аны жарыкка чыгаруу жана жайылтуу ишин колго аларын ишендирип өттү. Күлүйпа Кондучалованын 100 жылдыгына арналган кече өнөрпоздордун концерти менен уланды. Эстердин эл артисттери Кайыргүл Сартпаева жана Самара Токтакова, Кыргыз Республикасынын эл артисттери Гүлайым Каниметова, Дарика Жалгасынова, Саламат Садыкова, Бактыбек Тилегенов, Бакыт Шатенов, Керим Орузбаев жана Эрнис Асаналиев сыяктуу маданият кызматкерлери сахнага чыгышты. Иш-чаранын соңунда президент Садыр Жапаров дагы бир жолу сахнага чыгып, эл артисттеринин колдорун кысып, маданият ишмерлерине ыраазычылыгын айтты. Эмгек акыларыңардагы аздыгына карабай, болгон талантыңарды тартуулап, биздин улутту дүйнөгө дүңгүрөтүп турганыңыздар үчүн сиздерге таазим. Рахат Жаныбекова, Азат Түлеев, НТС. Сиздер жаңылыктар менен тааныштыңыздар. Ушул жана башка маалыматтар НТС Чекиткей сайтына, ошондой эле НТС-тин соц тармактардагы расмий баракчаларына дагы жүктөлөт. Саламатта туруңуздар. Thank you.